Саламатсыздарбы! Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген жазуучусу, белгилүү акын эжекебиз Жыпар Исабаева эжемдин өз колунан ушул китептерин алып келдим. Мен Жыландын сүйүүсүн сатып алган элем. Жыпар эже Адашкандар китебин белекке кошуп берди. Жыпар Исабаева эжеме албан албан ийгиликтерди каалайм. Кыргызымда сиздей таланттуу, сиздей чыгаан адамдар көп болушун Аллахымдан тилейт элем. Ал эми сиздерге болсо айтарым, китеп менен дос болуңуздар. Китеп адамдын кыйышпас досу, сырыңызды айтсаңыз, эч кимге айтпай турган жана сизге каалаган учуруңузда жардамга келип, каалаган кеңешиңизди бере турган бул китеп. Андыктан китеп менен дос бололу. Китеп окуу эч качан модадан калган эмес. Китеп биздин акылыбызга акыл кошот. Андыктан ар бирибиз ар дайым китеп менен дос болуп, күнүбүздүн жок дегенде жарым саатын китеп окууга арнайлы.